Ош шаарындагы ири көчөлөрдүн бири Алишер Наваи көчөсүнүн курулушу 80% аяктап калды. Анда аталган көчө Кооператив көчөсүнө чейин оңдолуп, учурда жер иштери аткарылып жатат. Жолдун жалпы узундугу 2400 метрди түзүп, туурасы 32 метрге чейин кеңейтилген. Ага катар коммуналдык кызматтардын бардыгы жаңыланып, суу түтүктөр алмаштырылган. Бүгүнкү күндө жолду асфальтка даярдоо иштери жүрүп, ушул жылдын август айынын аягына пайдаланууга берүү мерчемделүүдө. Наваи көчөсү өзүңүздөр билесиздер да, бул Курманжан ата көчөсүнөн Кооператив көчөсүнө чейинки аралык 2 километр 380 метр. Азыркы учурда жер иштери жасалып атат. Жолду расширение кылып атабыз. Ал жол 6 полосалуу жол болот. 6 тиркелүү. Шестиполосный болот. 6 полосалуу жол болот. Азыркы учурда ушул жер иштери аткарылып атат. Кудай буйруса, бул августтун 25-лерине biz şu planda plan koyduk. Августтун 25-лерине жолду ачабыз. Жолду ачабыз, тротуар кылып, проезди беребиз, автоунаалар жүрө берет. Учурда Алишер Наваи көчөсүнүн эскиздик долбоору дагы иштелип чыккан. Ага ылайык аталган көчө чоң проспекттик айланат. Жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуарлар салынып, жашыл аймак түзүү каралган. Ошондой эле вело жолдор да салынып, күндөн кубат алуучу жарыктандыруу системасы ишке ашат. Мындан сырткары заманбап коомдук аялдамалар да курулууда. Ош шаардык жолдор башкармалыгы тарабынан жолдун долбоору даярдалып, жалпысынан айтсак, жолдун узундугу 2400 метрди түшөт. Ал эми кеңейип аткан аймак 30 метрге барат. 30 метр аймакта 2 багыттуу 6 тилкелүү жол болот. 6 тилкеден сырткары ирригациялык түйүндөр каралган, жашыл аймагы бар. Ал эми жөө жүргүнчүлөр үчүн дагы жүрүүчү жолдор каралган. Аны менен сырткары аялдама автоунаа токтоо үчүн атайын аялдамалар каралган, коомдук аялдамалар. Буга чейин аталган көчөдө 7-8 метрге чейин кызыл сызыкка чыгып кеткен курулуштар аныкталган. Ага байланыштуу 100дөн ашуун үйлөр жана административдик имараттарды бузуу иштери бүткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө кызыл китеби бар туруп, үйү бузууга кеткен жарандар үчүн Кызыл Кыштак айылында жаңы конуш түптөлүп жатат. Анда 520 үй салынып, анын ичинен 300 ушул жылдын октябрь айында пайдаланууга берилет. Где-то bir 30 гектарына курулат, 520 калганына, калган 20 гектарын запас кармап турабыз. Ал в дальнейшем дагы өзү керек болот бизгечи. Дагы снос болуп, керек үйлөрдү куруп барабыз. Бул мен турган көчө Муминова көчөсү, бул көчө менен кесилишкен Волгоградский көчөсү. Учурда бул жерде курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Жолдор тегизделип, ал эми Волгоградский көчөсүнүн бир бөлүгүндө биринчи катмарда асфальт басылган. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, шаардагы ички жолдорду ачуу боюнча шаар мэринин тапшырмасы бар. Андан сырткары президенттин турукташтыруу фондунан 2 миллиард 700 миллион сом акча бөлүнгөн. Ал арада президенттин турукташтыруу фондунан бөлүнгөн 2 миллиард сомго каладагы ички жолдорду калыбына келтирүү иштери аткарылууда. Анда жалпы 8 көчөнүн курулушу жүрүп, Волгоградский жана Муминова көчөлөрүнүн асфальттын биринчи катмары басылган. Ушул жылдын сентябрь айына чейин 6 көчө толугу менен бүтүп пайдаланууга берилсе, калган 2 көчө октябрь айында бүткөрүлөт. Аларда Кудай буйруса, бүгүнкү күндө жер иштери аткарылып бүтүп, асфальттын крупный зернистый деп коет, биринчи слою басылып бүттү. Экинчи слою басылат, Кудай буйруса, августтун 20-ларына чейин бүтүрөбүз деген ниеттебиз. Быйыл ал 11 көчө эмес, биз бул сметасын чыгарып, проекттер бүткөндөн кийин бул 8 көчөгө туура келди акчабыз. 2 миллиард бөлүнгөн акча 8 көчөгө туура келди. Ошол көчөлөрдүн баары быйыл бүтөт. Кудай буйруса 6 көчө мына 31 августка чейин бүтөт. 2 көчө октябрь айында. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө Ош шаары боюнча ички жолдорду калыбына келтирүү иштери аткарылып жатат. Анда 500дөн ашуун имарат кызыл сызыкка чыгып кеткени аныкталып боздурулган. Былтыркы жылы президенттин турукташтыруу фондунан 11 көчөнүн курулушу үчүн 2 миллиард 700 миллион сом акча бөлүнгөн. Толбай Бурканбеков, Урмат Умарбеков, Ош ТВ.